Пайгамбарлык жана тандоо. Шариятта вахий деген сөз Алла Тааланын пайгамбарларына жана элчилерине шариятты же китепти кимдир бирөөнүн ортомчулугу менен же түздөн түз маалымат берүүсүн туюндурат. Тилдик мааниси: маалыматты купуя жана ылдам таратуу. Пайгамбарыбызга алгачкы вахий келгенге чейин ал эч нерседен кабарсыз болчу. Өткөн пайгамбарларга вахий кандай түшкөндүгү тууралуу дагы маалыматы жок эле. Качан гана пайгамбарыбыз 40 жашка толгондо ага алгачкы вахий түштү. Бул Рамазан айы болчу. Алла Таала бул тууралуу Куранда бир канча аятта кабарлайт. Мисалы, Рамазан айы. Бул айда адамдарга туура жол көрсөтүүчү болуп жана туура жол, жаман жакшыны ажырата турган Куран түшүрүлдү. Бакара сүрөсү, 185-аят. Чынында биз аны, Куранды, Кадыр кечесинде түшүрдүк. Кадыр сүрөсү, 1-аят. Биз аны ыйык түндө түшүрдүк жана биз эскертүүчү болдук. Духан сүрөсү, 3-аят. Мына ушул Рамазан айында пайгамбарыбыз Хира үңкүрүндө олтурган кезде Алла Таала Жабраил периштени жиберип, ага алгачкы вахийни түшүрдү. Бул жөнүндө Айша энебиз баяндаган хадисте таасын айтылган. Анда мынтип айтылат: Вахийнин алгачкы жышааны туура түш көрүү менен башталды. Түшүндө эмнени көрсө, эртеси ошол нерсе болуп өтчү. Анан Алланын элчиси жалгыздыкты самап калды. Хира үңкүрүндө жалгыз ибадат кылып, бир канча түндөрдү өткөрдү. Ошондой күндөрдүн биринде Хира үңкүрүндө алгачкы вахий түштү. Ага периште келип: «Оку», – деди. «Мен окуганды билбеймин», – деп жооп берди Алланын элчиси. Периште аны катуу кыса кучактады да, кайра бошотуп: «Оку», – деди дагы. «Мен окуганды билбейм», – деди. Периште дагы катуу кысып, анан кое берди да: «Оку», – деди. «Мен окуй албайм», – деп жооп кайтарды. Ошондо ал үчүнчү жолу катуу кысып, кайра кое берди. Анан: «Оку, Жараткан Раббиңдин аты менен», – деди. Мына ушул окуядан кийин пайгамбарыбыздын денеси калтырап, жүрөгүн коркунуч каптап, шашылып үйүнө келди. Хадича энебизди көрөр замат: «Мени жаап койгулачы, мага жамынчы жапкылачы», – деп жатууга шашылды. Хадича энебиз аны кымтылап жаап, эмне болгонун түшүнбөй кыжалат боло баштады. Пайгамбарыбыз бир аз өзүнө келип, калтырагы басаңдаганда болуп өткөн окуяны Хадича энебизге төкпөй чачпай айтып берди. Хадича энебиздин көңүлү жайына келип, тынчтана түштү. Өзү эле тынчтанбай, жолдошунун да көңүлүн жубатып: «Жок, жок, эч кайгыра көрбө. Алла сага жамандык каалабайт, анткени сен туугандар менен мамилеңди үзбөйсүң, жакырлардан жардамыңды аябайсың, аманатты көздүн карегиндей сактайсың», – деди. Анан пайгамбарыбызды ээрчитип, аталаш агасы Варака бин Наффалга барды. Варака өз заманында христиан динин жакшы билген, иврит тилинде окуу жана жазууну жакшы өздөштүргөн адам эле. Бул мезгилде Варака жашы улгайып, ал күчтөн тайып, көздөрү жакшы көрбөй калган болчу. Хадича энебиз ага пайгамбарыбыздын башынан өткөндөрү тууралуу бир аз айтып, сөздү пайгамбарыбыздын өзүнө берди. Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам болгон окуяны төкпөй чачпай айтып берди эле, тиги киши бир азга дымый калып, анан тилге кирди: «Сага Муса пайгамбарга келген периште келген турбайбы?» – деди ал кубанып. Анан сөзүн улады: «Атаган атай, эгер ал күчтөн тая элек жаш курагым болгондо, сени элдер мекениңден кууган мезгилде жардамымды аямак эмесмин». Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам анын сөзүнө таң калып, суроо узатты: «Эмне, мени элдер жашаган жеримден кууп чыгышабы?» «Ооба, сага жүктөлгөндөй мээнет жүктөлгөн адамдын баарын куугунтукка алышкан. Эгер ичер суум, көрөр күнүм ошол күндөргө жетчү болсо, сага жөлөк таяк болгонго жарамакмын», – деп чын көңүлүнөн айтты Варака. Бирок тилекке каршы, өзү сезгендей эле, пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассаламга жардамы тийчү күнгө жетпей, аз убакыттан кийин Варака бул дүйнөдөн өтүп кетти. Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассаламга аян кылынган биринчи аяттар адамзатка руханий жол көрсөткөн. Жараткандын чексиз илиминин бир чекесин пенделерине ачып бере турган, окууга, илимге үндөгөн аяттар болду. «Жараткан Роббиңдин аты менен оку» деген аяттан эле пенде өз алдынча билгенин эч качан жасай албастыгын, Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам да мындан ары бир гана Жаратуучусунун айтканын аткараарын, оюнан чыгарып эч нерсе айта албастыгын, бул аян мурдагы пайгамбарларга түшүрүлгөн ыйык вахий экенин билдирип турат. Бул тууралуу Куранда Алла Таала мынтип баяндайт: «Биз Нухка жана андан кийинки пайгамбарларга вахий жибергенибиз сыяктуу, сага да вахий жибердик. Биз Ибрахимге, Ысмайылга, Исхакка, Якупка жана андан тараган пайгамбар урпактарга, Исага, Аюпка, Юнуска, Харунга жана Сулайманга вахий жибергенбиз. Ошондой эле Давудка Забур китебин бергенбиз». Ниса сүрөсү, 163-аят. Ошентип, буга чейин вахий илиминен кабарсыз, окууну жана жазууну билбеген сабатсыз Пайгамбар саллаллаху алейхи вассаламга Куран аяттары биринен сала бири уланып түшө берди. Куранды вахий кылуу бир гана Алланын өзүнө таандык экенин, аны кандай түшүргөндүгүн, аны эч ким өзгөртө албастыгын, аны пайгамбар оюнан чыгарып жатпагандыгын далилдеген бир канча аяттар бар. Мисалы, Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассаламдын буга чейин эч нерсени билбеген, сабатсыз болгонун далилдеп: «Ошентип, биз сага өз буйругубуз менен Рухту вахий кылдык. Сен буга чейин китепти да, ыйманды да эмне экенин билбейт болчусуң. Биз аны нур кылып, аны менен каалаган пендебизди туура жолго баштайбыз. Сен дагы туура жолго баштайсың», — деп айткан. Шуара сүрөсү, 52-аят. Дагы бир аятта: «Айткын, эгер Алла каалаганда, мен силерге муну окуп бербейт элем жана Алла да аны силерге үйрөтпөйт эле. Чынында, буга чейин мен силер менен бирге бүтүндөй бир өмүрдү өткөрдүм. Ушуга акыл калчабайсыңарбы?» Юнус сүрөсү, 16-аят. Мына ушул аятта айтса, экинчи бир аятта: «Сен Курандан мурда эч бир китепти окуган эмессиң, сен аны өзүңдүн оң колуң менен жазууну билген эмессиң. Эгер сен окууну жана жазууну билгениңде, анда кара ниеттер Куранды өзү жазып алган деп шектенип калышмак», — деп айткан. Анкабут сүрөсү, 48-аят. Ошол убактагы динге ишенбегендер Мухаммад Куранды өзү оюнан чыгарды деп айтышканда, аларга жооп кылып: «Сенин Роббиң бир өзү гана кудуреттүү, ырайымдуу. Ал Куран ааламдардын Роббиси тарабынан түшкөн. Аны ишенимдүү Рух, Жабраил периште сенин жүрөгүңө эскертүүчүлөрдүн бири болууң үчүн алып келди». Шура сүрөсү, 191, 194-аяттар. Чынында, сен билүүчү, даанышман Алла тарабынан берилген Куранды окудуң. Намл сүрөсү, 6-аят. Мына ушул сыяктуу аяттарды түшүргөн. Ал эми Мухаммад жинди болуп калды, ал окуп жаткан Куран жин шайтандардын сөзү дегендерге жооп кылып: «Чынында, ал Куран улуу элчинин, Жебрейилдин сөзү. Арш ээсинин алдында Жебрейилдин туруктуу урматы бар жана ал өтө күч кубаттуу. Ал жерде сөзү өтүмдүү, ишенимдүү. Эй, мушриктер, силердин дайыма бирге жүргөн шеригиңер Мухаммад жинди эмес. Ал аны, Жебрейилди, айкын мейкиндикте көргөн. Ал кайыпты силерден кызгануучу эмес. Ал Куран каргышка жолуккан шайтандын сөзү да эмес. Эми чындыктан жүз буруп, кайда бара жатасыңар? Ал Куран чындыгында ааламдар үчүн эскертүүчү». Таквир сүрөсү, 19, 27-аяттар. Аны, Куранды, жин шайтандар түшүргөн эмес. Аларга Куран түшүрүү ылайык эмес жана буга алардын кудурети да жетпейт. Шуара сүрөсү, 210-, 212-аяттар. Эй, курайш мушриктери, силердин жаныңардагы Мухаммад адашкан да эмес, азгырылган да эмес, ал өз оюнан сүйлөбөйт, алар вахий кабарлары. Ага ал кабарды өтө күч кубаттуу Жебирейил периште үйрөткөн деген аяттарды түшүргөн. Жогорудагы сүрө Нажим сүрөсү, үчүнчү, төртүнчү аяттар. Алгачкы Куран аяттары түшүрүлгөн учурларда пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам аларды жаттап калууга аракеттенип, Жабраил периштенин окуганын артынан бат бат кайталап жиберчү. Алла Таала аны андай кылбоого буйруп: «Жебирейил периште окуп берген аяттарды жаттап алуу үчүн шашылып тилиңди кыймылдата бербе. Аны сенин жүрөгүңө орнотуу да, окулушун үйрөтүү да биздин милдет». Кыямат сүрөсү, 16-, 18-аяттар. Жана чыныгы паша болгон Алла эң жогору: «О Мухаммад, сага вахий кабары түшүп бүтө электе Куранды окуганга шашылба жана "О Роббим, менин илимимди көбөйткүн" деп дуба кыл» деген аяттарды түшүрдү. Жогорудагы сүрө Тоха сүрөсүнүн 114-аяты. Дааваттын башталуусу. Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам бир хадисинде мынтип айтат: «Жолдо бара жатып, асмандан өзгөчө үндү уктум. Карасам, абада калкыган тактыда мага Хира үңкүрүнө келген периште отуруптур. Эмнегедир мен андан коркуп кеттим да, денем калчылдап титирей баштадым. Үйгө келип, мени жылуураак жаап койгулачы деп чүмкөнүп жатып алдым. Ошол учурда Алла Таала: "О чүмкөнүп жатып алган адам!" деген аяттарды вахий кылды». Жогорудагы сүрө Муддассир сүрөсү, 1-аят. О чүмкөнүп жатып алган адам, туруп, элдерге акыретти эскерт, Роббиңдин улуулугун даңазала, кийимиңди тазала, ыпластыктан ыраак бол, аз нерсе берип, ордуна көп нерсе сураба, туш болгон жамандыктарга Роббиң үчүн сабыр кыл. Муддасир сүрөсү, 1-, 7-аяттар. Мына ушул аяттар түшкөндөн кийин пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам ага пайгамбарлык вазыйпа жүктөлгөндүгүн, эми адамдарды бир Кудайга сыйынууга чакыруу башталгандыгын, бул жол тазалыкты, жаман ыплас иштерден алыс болууну талап кылган жол экендигин, бул жолдо далай азап тозокту башынан өткөрөрүн жана андай кыйынчылыктарга сабыр кылуу зарыл экендигин даана түшүндү. Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассаламдын алгачкы дааваты жемиштүү болуп, анын сүйүктүү жары, момундардын энеси деген ыйык атты аркалаган Хадича энебиз динди дароо кабыл кылды. Исламга кирүүдө Хадича энебиз алдына адам салган жок. Ошондой эле пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассаламдын артында биринчилерден болуп намазга туруу бактысын да Хадича энебиз колдон чыгарган жок. Хадича энебиздин динге кирүүсү жана энелик сый урматы анын кыздарын кош көңүл калтырбады. Атанын жакшы тарбиясын, эненин жугумдуу кеп кеңешин дилине сиңирүү менен өсүп келе жаткан кыздары да биринчилерден болуп динге моюн сунушту. Бул тууралуу пайгамбардын мойнуна вазыйпа жүктөлөр замат аялы Хадича жана кыздары динге кирди деп бир топ аалымдар жазышкан. Пайгамбарлык милдет аткарыла баштаган учурларда агасы Абу Талиптин уулу Али пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассаламдын үйүндө жүрчү. Алла Таала ага пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассаламдын тарбиясын, Хадича энебиздин мээримин тартуулоо менен бирге биринчилерден болуп динге кирүү бактысын дагы насип кылды. Али, андан ыраазы болсун, жашы 10го жете элегинде динди таанып, алгачкы мусулмандардан болуп калды. Тагдырына пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассаламдын үйүндө жашоо бактысы жазылып, ошол себептүү динди алгачкылардан болуп кабыл алган дагы бир адам Зайд бин Харис болду. Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассаламдын адамгерчиликтүү мамилеси өзүнө тартып,. Аны жанынан артык жакшы көрүп, анын үйүндө кызмат кылууну ыйык милдети катары санаган Зайд туугандары келип алып кетүүгө канча аракет жасаса да, аларга баруудан баш тартчу. Акыры туугандарынын өтүнүчү менен Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам аны азаттыкка чыгарып, өз алдынча турмуш өткөрүүсүн айтып, дуба кылып узатат. Пайгамбарлык вазыйпанын башталышы. Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассаламдын үй бүлө мүчөлөрүнүн динге кирүүсү менен башталды. Аялы, кыздары, иниси жана кызматчысы баары динди кабыл алып, анын артында намаз окуп, Алланын жолуна түштү. Бул пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассаламга Алла Таала ыроологон чоң жакшылык эле. Анткени мурдагы пайгамбарлардын көбү үй бүлөсүн динге киргизе алган эмес. Аялы, баласы динге кирбеген пайгамбарлар башка адамдардын алдында сөзү кыска болуп, дин таркатуу алар үчүн кыйынга турган. Эркектердин арасынан Пайгамбар саллаллаху алейхи вассаламга биринчи Абу Бакр Сыдык ишенди. Мурдатан жакын дос катары жылуу мамиледе жүргөн, бири биринин чынчыл жана адилеттигин жакшы билген Абу Бакр Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассаламдын айткандарына дароо муюп, биринчилерден болуп динге кирди. Абу Бакр Сыдык кадыр барктуу, чечкиндүү жана бүгүнкү ишин эртеңкиге калтырбаган мээнеткеч эле. Исламды кабыл алгандан кийин дагы үйүндө жатып алган жок. Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассаламга жөлөк болуп, тили өткөндүн баарына дин тууралуу айта баштады. Анын кажыбаган эмгегинин натыйжасында кийинчерээк Пайгамбарыбыз бейишке кирерин айтып сүйүнчүлөгөн 10 адамдын сегизи, тактап айтканда, Усман бин Аффан, Зубайр бин Аввам, Абдурахман бин Ауф, Сайд бин Абу Ваккас, Микдад бин Асват, Талха бин Убайдулла, Абу Убайда бин Жаррах, Сайд бин Зайд, Алла алардан ыраазы болсун, мына ушулар динге киришкен. Мына ушинтип ислам курайштардын арасында акырындык менен жайыла берди. Күн өткөн сайын мусулмандардын саны көбөйүп жатты. Динге чакыруу жашыруун болгондуктан, мусулмандардын кээ бири дагы кимдин динге киргенин билбей калган учурлар да болчу. Динге киргендердин баары Алланын жана анын элчисинин дааватчысы болуп, башкаларга динди жеткирүүнүн айласында болду. Алгачкы мусулмандардын арасында Меккедеги кадыр барктуу адамдар, ошондой эле кул, кызматчылар да бар болчу. Билал бин Рабах, Амар бин Ясир, Хабаб бин Арат, Абдулла бин Масуд сыяктуу күч кубатка толуп турган, бирок күчүн өзүнүн жеке жашоосу эмес, кимдир бирөөнүн кызыкчылыгы үчүн жумшаган кул жана кызматчылар динге киришкен эле. Динге кирүүгө жалаң эле эркектер озунган жок. Алгачкы мусулмандардын катарында кыздары менен Хадича энебизди эске албаганда, Асма бинт Абу Бакр, Фатима бинт Хаттаб, Фатима бинт Мухаллал, Фахиха бинт Ясар, Рамла бинт Абу Ауф, Амина бинт Халаф, Сумая Умму Аммар, Алла алардан ыраазы болсун, ушул сыяктуу аялдар дагы бар болчу. Меккенин кучагында үй бүлө мүчөлөрүнүн баары динди кабыл кылган мусулман үй бүлөлөр да пайда боло баштады. Мусулмандар капчыгайларда, үңкүрлөрдө, шаардан чеке жайгашкан үйлөрдө чогула калып, куран угушуп, намаз окуп, маалыматын бири бирине жеткизип турушчу. Куран аяттарынан жана Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассаламдын сөздөрүнөн пайгамбарды ээрчиген адамдар сөзсүз башкалар тарабынан кыйноого кабылаарын, ал тургай өлүмгө да дуушар болуусу мүмкүн экендигин билип жатышты. Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам алгачкы сахабаларын бир Кудайга сыйынууга, сыйынууну чын ыкласы менен аткарууга, адамзаттын убайын тартып, аларга туура жолду көрсөтүүгө, бир гана Жаратуучусу менен бекем байланышып, башка нерселерди ага ортомчу кылбоого, Алланын ар бир буйругун аткарууга, жүрөктү таза тутууга, адамдарга жакшылык кылууну сүйүүгө, Аллага такыба болууга, акыретти максат кылууга, жашоо тиричиликте тың болууга жана Аллага гана тобокел кылууга тарбиялап жатты. Мусулмандар чогула калчу үйлөрдүн бири Аркам бин Абу Аркам деген сахабанын үйү болду. Ага чогулгандар өз ара жана Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам менен бирге дин тууралуу баарлашчу. Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам аларга алар диндин туусун көтөрүүчү, кыяматка чейинки мусулман үммөтүнүн ана башылары экендигин. Алардын эмгеги исламдын бүткүл ааламга таралуусуна себеп болоорун сүйүнчүлөп, Алла Тааланын аяттарын окуп берчү. Чындыгында, алардын артыкчылыктары тууралуу Алла Таала пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассаламга аяттарды түшүргөн эле. Алсак, бир аятта Алла Таала мынтип айткан: «Сен эртели кеч Роббисине анын ыраазылыгын каалап дуба кылып жаткан адамдар менен бирге өзүңдү сабырдуу карма. Көздөрүң аларды көрбөй калып, дүйнө жашоосунун зыйнаттарына берилип кетпе. Биз жүрөгүн өзүбүздү эскерүүдөн бейкапар кылып койгон жана өз каалоосуна гана ээрчиген адамга моюн сунба. Анын баардык иштери текке кетүүчү». Кахф сүрөсү, 28-аят. Ушинтип арадан 3 жылга чукул убакыт өттү. Бул арада мусулмандардын саны бир топко көбөйдү. Бирок мусулмандарды жек көргөндөрдүн каршылыгы күчтүү болгондуктан, алар динди кабыл кылышканын ачык билдире алышпады. Натыйжада мусулмандар ким динди кабыл алып жатканын билбей да калып жатышты. Бир күнү пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассаламга: «Оболу жакын туугандарыңа тозок азабын эскерт, өзүңө ээрчиген момундарды канатыңа калкала», — деген аят түшүрүлдү. Бул Шура сүрөсүнүн 215-аяты. Ага уда динге ачык айкын эле, жашырынбастан чакыруусун буйруган. «Буйрулган ишке умтул жана мушриктерден жүз бур», — деген аят түштү. Бул Хижр сүрөсүнүн 92-аяты. Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам Сафа тоосуна чыгып, бийик үнү менен жар салып, эл журтту чакыра баштады. Ошол учурда жергиликтүүлөрдө кандайдыр бир маанилүү кабарды элге таратууда ушундай ыкма колдонулчу: жарчы бийигирээк жерге чыгып кыйкырып, аны уккан жандын баары бири калбай шашылып чогула калышчу. Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам дагы ошол ыкма менен оркойгон таштын үстүнө чыга калып: «Эй, Фахрдын балдары! Эй, Абдуманафтын балдары! Эй, Абдумуталиптин балдары!» — деп, ар бир уруунун аты атынан атап чакырды. Уккандар бири бирине кабар берип, эл бат эле чогула калды. Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассаламды пайгамбар болгонго чейин чынчыл, аманаткөй деп жакшы көргөн эл азыр да ал маанисиз нерсени айтпастыгын сезип, жабыла ага кулак төшөп калышты. Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам элдин баарына угуза сүйлөп, сөзүн баштады: «Эгерде мына бул тоонун артында бир тайпа аскер силерге азыр эле кол салууга даяр турат десем, мага ишенесиңерби?» — деп сурады. «Ой, сен өмүрүңдө жалган айтпасаң, кантип сага ишенбейбиз?» — деп бир ооздон жабыла кыйкырышты уккандар. Алардын бул айтканы пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассаламга баары ишенерине далил болчу. Бирок пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам кийинки сөзүн айтканда, алардын көбүнө жакпай калды: «Силердин башыңарга түшүүчү азапты эскертүү үчүн чакырдым, — деди пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам сөзүн улай. Анан: «Эй, Курайштын акыл эстүүлөрү, өзүңөрдү азаптан сактагыла, мен силерди Алланын каарынан сактай албайм. О, Аббас, мен сени да Алланын азабынан сактап кала албаймын. О, Сафия, мен сени да Алланын азабынан куткарып кала албаймын. О, Фатима кызым, мен сага каалаганыңды бере алам, бирок Алланын азабынан куткарып кала албаймын», — деп кайрылды. Көпчүлүктүн жүрөгү жибип, пайгамбардын сөзүнөн муюп бара жатканын сезген Абулахаб кыйкырып алдыга чыкты. «О, шоруң кургур десе, — деди ал пайгамбарыбызга улурая карап, — бизди ушуну айтуу үчүн чогулттуң беле? Кайран бекерге корогон күн!» Абулахабдын сөзү дымып турган отко май чачып жибергендей, эл арасы уу дуу боло түштү. Ар кимиси ар кайсыны айтып, келген жагына тарап кетишти. Ооба, пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассаламдын сөзү ачык жана так болду. Ал Алланын динине чакырды. Динде жакындык, туугандык пайда бербестигин айтты. Динде ким Аллага жакын болсо, ким Алланын буйругун аткарса, ошол гана кутуларын айтты. Аллага ыйман келтирбесе,. Алланын буйругун аткарбаса, ал мейли Сафия сыяктуу эжеси болсун же Фатимадай кызы болсун, ага эч кандай жардам бере албастыгын айтты. Анын айткандары көпчүлүктүн дилин ойготту, бирок Абу Лахаб сыяктуу туура жолду каалабагандарга жакпады. Абу Лахаб пайгамбарыбыздын атасы Абдулланын бир тууганы болчу. Башка каршы болсо да, ал каршы болбош керек эле. Башкасы укпаса да, ал угуш керек эле. Бирок Абу Лахабка агасынын уулу алып келген диндин даамы насип кылган эмес эле. Ал дин тарала баштаган күндөн тартып өлөр өткөнчө, кара жер кучагына алганча каршы болуп жүрүп өтүп кетти. Пайгамбарыбызга алгачкылардан болуп каршы чыгып, шоруң курусун деп каргагандыгы жана динге баш оту менен каршы болгондугу үчүн Алла Таала аны бул дүйнөдө да, акыретте да азапка кабылаарын баяндап, бүтүндөй бир сүрөнү түшүрдү. Анда мынтип айтылат: Абу Лахабтын шору курусун, куруп да калды. Ага мал дүйнөсү да, бала чакасы да пайда берген жок. Ал жана анын отун көтөргөн аялы жакында алоолонгон тозокко ташталат. Аялынын мойнунда курма дарагынын буласынан эшилген жип болот. Масад сүрөсү, биринчи, бешинчи аяттар.